Batken rayonunda suğa tusuğa muhtaj 15 000 gektarga jakın jer ayant bar. Jazgı tala jumuştarı baştaları menen oblusta suğa tusuğa bolgon talap güç alat. Jaşoochulardın basımdı bölgü egin talasın suğarı üçün bir juma kezeke turup bir saat gana su alaarın aytışat. Misal bizden artsa bersin, biz mana bir haftada bir kezeke turup su açır. Kezeke turgan waktada suudu jakşı içe albaytabız. Jetiştik bolup atat, suudarı tatlısız bolup atat. Oşon üçün bizde özüden artsa tajiktere beresin dostluk mamilede. Atak özünün arası kereği yok. İtak ile başka topalonlarım çok otat. Örüktör, daraktar koru otat. İşte biz kışa kalınıp yemek ilişiyoruz gerekti. Daha örüktör pişpe kalı otat, kurup kalı otat. Suğa bolgon muhtajlıktın güç alusun jaşoochular 4 gül su saktagıçındagı suunun kölümü azayıp ketkendigi menen baylanıştırışat. Su saktagıçka Aksu daryası gelip koyulat. Al emi daryanın 50% Tajikistan ölkösüne berilet. Jaşoochular bolsa özübüzdö su muhtajlığı jaralıp jatkan uçurda koşuna ölkögö su berüü öz dıykandarıbızga bolgon kıyanatçılık deп баалашууда. Көлдү көрдүңөр өзүңөр. Көл тартылып кетип атат. Тажикстанды бекитиш керек. Болду. Hiç problem yok bizde. Oşanda bar suan bulat bardı bu. Bırak su gelip akırda muhtaç bu. Tartış bulup kalıp da. O kanalda kengeytkeni beni. Uyağı da buluş gerek de su. Derya Kırgızstan özünü kuyu. Kırgızstan özünü kaydalanış gerek. Anan özünü gerektiğini alış gerek dağı. Şimdi kanesin bu. Komşu mamleketlerde de özünün ölçümünde su verip duruş gerek. Бирок азыркы саясатта Тажикстан үстөмдүк кылып атат да сууга. Кааласа тосуп алып, кааласа буруп алып, кааласа бербей коюп. Анан ошондуктан мына Баткен областынын территориясында Баткен районунун суудан аксап жатат да. Өзүнүн элге жетсе арстанан бериш керек. Төрт күн уже куруп атса. Анан бул дарыя Тажикстанга кетип атса. Дарыя кыргыздык болсо. Ал эми Баткен облусундагы суу ресурстары жана сууну пайдалануу бөлүмү суунун көлөмү жылдагыга салыштырмалуу аз экенин мойундайт. Өткөн жылдарга караганда 6 миллион метр кубка аз. Аны менен катар Аксуу дарыясынын Кыргызстан менен Тажикстан өлкөсү биргеликте пайдалануусу жөнүндө 1982 жылы келишим түзүлгөн жай бар. 1982 жылдын 22 июнунда келишим негизинде Прасердин Сатышан негизинде Кыргыз Республикасы жана Тажик Республикасы сууга суу алышат. Бүгүнкү күндө төрткү суу сактагычтын көлөмү 28 миллион 555 миңди түзөт. Былтыркы жылга салыштырмалуу 5-6 миллион теңге айында аз. Себеби быйылкы жылы өзүңөргө белги болгондой март апрель айларында күн ысык келгендиге байланыштуу жана эпидемия башталганга байланыштуу көп адамдар калган жерлерде эгүү максатында ошондуктан белги жылга суугасы көбүрөөк көлдөн чыккан. Төрткүл суу сактагычы 1970 жылы курулган, жалпы сыйымдуулугу 90 миллион метр кубту түзөт. Ал эми жазгы талаа жумуштары кызуу жүргөн учурда суу сактагычта 6 миллион метр куб суу иштетилет. Айжамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Исмайлов, 7-канал, Баткен облусу.